алейкум кыргыз элим. Ассалому алейкум Садыр Нуркожоевич. Мен Ош областынын Нокат районунун тургуну Абдырайым уулу Акылбек. Мекенди сүйүү иман демекчи. Мекенди сүйгөн атуул катары мен өз ой пикирлеримди сиз менен бөлүшөйүн деп чечтим. Сизди бүгүнгү Кыргыз Республикасынын премьер-министри кызматына жогорку кеңеш тарабынан шайланышыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Жана өтө кубанып турам. Сиз кыргыз элибиздин өчүп аткан үмүтүн ойготтуңуз. Ошондуктан сиз элдин уулдары, эл үчүн күйгөн, буга чейин тили менен эмес, колу менен далилдеген, иши менен далилдеген Нуржигит Кадырбеков, Мелис Мырзахматов, Бакыт Калмаматов, Имамидин Ташов сыяктуу уулдарыңызга, элдин уулдарына өздөрү алып кете ала турган жоопкерчиликтүү кызмат берсеңиз, алар Кыргызстаныбыздын бүгүнкү кыйынчылыктан алып чыгышына чогуу алып чыгышыңыздарга жардам берет деп терең ишенем. Жана да сиз буга чейин айтып келген президенттик башкаруу бир мандаттуу шайлоого кошулам. Жана ошого референдум өткөрүп, ошого аракет кылыңыз. Азыркы Кыргызстаныбыздын бүгүнкү абалга алып келишине ушу партиялык система гана күнөөлүү деп ойлойм. Бул партиялык система өзүңүз да күбө болгонсуз. Кыргызстаныбыздын кен байлыгы болгон кумтөрдү дагы Кыргызстан үчүн иштебей, канадалыктардын кызыкчылыгы үчүн каршы голос берген ушул партиялык система. Себеби булар ушу партия лидерлери эле сүйлөшүп алат экен жең ичинен. Калгандары ошолорду колдойт экен. Эгер колдобосо, аларды партиядан чыгарып салат экен. Алар бүгүнкү күндө эркин өздөрүнүн оюн айта албайт. Башка депутаттар менен тең укуктуу да эмес. Партиялык система бул жалаң олигархтардын алып келишине себепчи болот экен. Бул Кыргызстандын келечеги үчүн эмес, жеке өздөрүнүн кызыкчылыгы үчүн иштейт. Өздөрүнүн бир идеясы жок, өздөрүнүн бир принциби жок. Өкмөт кимди алып келип колдоо бер десе колдоо берет, кайрадан буга ишенбөөчүлүк көрсөтсө кайрадан кетирип беришет. Ошондуктан сиз бир мандаттуу шайлоо кылсаңыз, чыныгы элдин уулдары, элдин каймактары келет деп ишенем мен. Сизден Кыргызстаныбыздын үмүтү чоң, айрыкча жаштардын. Сизди Кудайым өзү колдосун.